Саламатсыздарбы ардактуу телекөрүүчүлөр, кутмандуу кечиңиздер менен баарыңыздарга салам айтабыз. Баткен телеканалында кайрадан жаңы дем, жаңы күч, жаңы формат менен БАТШОУ программасы башталды. Баарыңыздарга кутман кеч каалайбыз. Мынакей көптөн баягы тыныгуудан кийин жакшы бир жаңы жыл алдында жакшы дем менен Кудай буйрса баштап алдында турабыз ардактуу телекөрүүчүлөр. Андыктан баарыңыздар биз менен бирге болуңуздар. Баткен телеканалдан эч жакка калыстабаңыздар. Анда эмесе биз бүгүнкү берүүбүздү баштайбыз. Бүгүн мен өзүм жалгыз эмесмин. Коногум бар. Тагыраак айтканда бүгүнкү биздин студиябызда тааныштыра кетейин. Анда сиздердин алдыңыздарда биздин үйдө конокто ушул чет жактарда ушул Кыргызстандын желегин желбиретип, ушул Баткендин атын чыгарып, ушул каяктын улуу экен десе, кыргызстандык Баткенден экен деп ушул биздин ушул даңкыбызды далайга көтөрүп жүргөн бокс чебери, Азия чемпиону бүгүн бизде конокто АКЖОЛ СУЛАЙМАНБЕК уулу. Ассаламу алейкум. Студиябызга кош келипсиң. Кош келдик. Маанайлар кандай? Маанайлар жакшы. АКЖОЛ биздин берүүбүз эркин. Алдыңа таанышты айта кетейин. Кеңири эле үйдөгү деле атмосфера. Экөөбүз кантип сүйлөшүп жүргөнбүз, ошентип эле сүйлөшө беребиз. Анан программабызды буга чейин дагы айтып кетейин. Мына башка форматта болчу. Азыр жаңы жыл алдында башка форматта чыгып атабыз. Ошондуктан кенен кеңири эле сүйлөшөбүз. Даярбыз, мында. Студия кандай экен? Эң жакшы. Жакшы. Анан ушул акыркы оюнуң тууралуу сөздү баштайлы, андан кийин өзүң тууралуу баштайбыз. Жеңип, мына жеңүүнүн дамын сезип жүрөсүң. Кандай экен жеңген? Жеңген бул эң жакшы да. Бияка Кыргызстанга келсең деле жүзүң жарык келесиң, келсең. Сурасам мындай жакшы элдерге мактанганга да жакшы да. Мындай болду, тигиндей болду депчи. Бой жөнүндө айтсам, бой бир аз кыйын болду. Ошого бир аз көбүрөөк эс алуу берди. Бирок өзүгө организм бир аз восстановление кылып, буюрса кийинки бойго эс алып, жаңы жылды көрүп, кайра кетебиз. Демек азыр эс алганы келдиң. Ооба, Баткенге эс алып. Эми жалпы көрүүчүлөргө өзүң тууралуу айтсаң, деги эле үй бүлөдө канча бир туугансың? Сен канчанчысың? Үйдө биз 5 бир тууганбыз. 3 эжем бар. Бир байкем бар. Мен үйдө эң кичүүсүмүн. Ошол эжелерим бүт баары өздөрүнүн жумуштары менен. Байкем дагы азыр үйдө жалгыз мен десем болот. Бокс тармагында? Бокс тармагында. Анан өзүмдүн кесибим боюнча дене тарбия адистигин аяктагам, педагог. Кайсы жакта? Сыпкөл областынын Каракол шаарында. Касым Тынстанов атындагы университетте аяктагам. Жакшы. Анан үйдө дагы ушундай бокс менен ким баягы ушу бокс тармагын тандаган? Бокс менен мен Машыккандар барбы да? Үйдө мен байкем машыгып жүргөн. Ал дагы жакшы эле результат берип жүргөн. Кийин ушул өзүнүн үй тиричилиги аркылуу ушу семейный проблема болуп, анан Россияга кетип ошол жактан иштеп, бокс калып калды да. Анан мен атамдын иниси, эң кичүү инилери ошол бокс менен машыгып жүрүп, байкелерин алып барды, андан кийин байкелер бизди алып барды. Ушул кете берет экен да. Жакшы. Анан АКЖОЛ деген ысымды ким койду сага? АКЖОЛ деген ысымды апам мен үйдө ата-энемдер айтып калат. Мен эжем койгон экен. Ошол ар дайым жол ачык болуп жүрсүн депчи. Эми АКЖОЛ деген ат. Же сапарга көп чыгасың, ошондон АКЖОЛду болсун сапары да? Ошондой эмнеде ниетте койгондор. АКЖОЛ деген тескери окуса кандай болот? Ложка болуп калган. Ложка. Кашык кыргызчасы. Кашык. Жакшы. Анан АКЖОЛ мына билебиз баягы бокс тармагында көп жылдан бери жүрөсүң, Уже 18 жыл болуп калды. 18 жыл. 2000 жылы баштагам. Баткенде. Биз деги мектептин залында. Залында ошол жерде тренировка кылчу.
Ал убакта Слоя бар беле? слоя жок болчу, бирок андай зал биринчи жолу көргөндө бизге нормальный болчу да. Биз сабактан эле чыгып эле ошол кийген ошо школьный форма менен келчүк тренировкачы. Келип эле ошол жерде тренировка кылып, машыгып алып, терип алып, жыттанып, кайра кам болсо тренер мактап кайра тетирип кийгизип коет. Ошо менен кетип калып ушинтип. Бирок өтө кызыкчу да бокскачы. Анан ушу кан деп калдың. Азыр мисалы акыркы бойлоруңда көрдүк, баягы канаган жерлериң жок да? Мисалы, эмне же организм көнүп калабы ошого? Негизи мен мына 18 жыл бокста жүргөн болсом, могу мен мурдум канаган өзүм эсептеп билем да. Бир 4 жолу канадым 18-де. Ошо бойго чыкканыңдан бери. Бойдон чыккандан бери 4 эле жолу канадым. Өзүм билбейм неге ошондой, анан мындай кээ бирде түп-түр эле канап калат, мындай башка мындай ысык өтүп калып Жөнүнөн эле. Бирок мындай бойдо меники оңойчулук менен канабайт да. Анан көгөрсө деле мындай шишип чыкпайт, бираз көгөрүп эле жоголуп кетет да. Жакшы. Анан ошол алгачкы ушу бокска барган эсиңдеби? Алгачкы бокска барган эсимде. Кышында болчу, февраль. Барганда эле бирөөгө салып койгонбу же? Барганда эле биз барганда мен тренерим жаңы тренер болуп келген ошол жылычы. Келгенде эле биринчи агайдын колуна биз барганбыз, жаш балалардан 5 бала барганбыз. Биздин айылыбыздын достору. Ошол барчук. Бирок алар даже мага караганда күчтүү бала болчу ошолордун баарычы. Бирок алар деле ошол 5-6 класска чейин жакшы барып жүрүштү. Кийин таштап коюштулар да. Тренер айтып кала берди, мисалы 100 көчөттүк, ошончтон бирөөсү көктөдү депчи. Ошол может мен. Анан ошол эле балдарга окшоп сен дагы баягы бокс болбойт экен, ушундай баягы бул жер беттерим көгөрүлө жүрүп экен деген учурлар болду. Таштайм, башка спорт эле тандайм деген. Менде андай кээ бирде ошондой не болуп калат ойлорчу. Зачем мен бокс менен машыгып жүрөм? Башка спортты тандасам экен деп. Бул жерде мен тренеримдин несі көп болду, мени ушу бокска кызыктырып, даже салымы көп, телевизордон мисалы өздөрү бир жака турнирге барса, мени весимде эч ким жок болсо деле мени алып алчу да, алып барып, бирөө менен барып салып, спарринг кылдырып ушинтип эмне кылдырчу. Анан жакшы бир бойлорду айтып, көрдүм, ушун бойну көр, ошо кызыктуу экен, сага окшош экен деп. Тренировкада иштеп алсаң бир жакшы боксерлордун кастицияларын айтып, ошо бокс, ошол боксердин сенде ошол жакшы жактары сенде да бар ошол депчи. Мен ушинтип кызыктырчу да бокска. Демек агайдын бул жакта салымы көп экен да? Агайдын салымы чоң. Анан агайды ушул сенден башка дагы ушул сыймыктанган окуучулар барбы агайдын? Агайда жакшы. Чыкты мындай сага окшоп же бир аз болсо да ошол көптөгөн байгелер жеңип жүргөн. Эми жакшы балдар убагында көп болчу. Азыр чын айтыш керек, мындай мен бокс менен жашайм деп бокска жан дүйнөсү менен кирген балдар жок да. Бир келип бокска кызыгат, бирок бокска мындай баш от менен кирип жан дүйнөсүн арнаган балдар жок болот да. Эмне себеби дегенде ар бир өзүң кесибиңди сыйлап эмне кылсаң, ошол кесип да сени сыйлайт экен да. Жакшы результатын берип, мисалы бир көчөт тиккенде көчөттүн астын карап, сууду коюп, жакшы карасаң алда мөмөсүн берет да. Ушундай эле мисалы мен ушу бокс деп Мыскөлгө барып ошол жакта 5 жыл окудум. Бокстун артынан кетип ошол жакта делечи. Мыскөлдө да окуп келдиңби бокс боюнча? Ошол жакта 5 жыл жүрдүм. Мыскөлдө 5 жыл жүрүп ошол жакта дене тарбия адистигин аяктап дипломду алып, андан кийин бокстун артынан Россияга кетип калдым. Ошол жакта. Ошол жакта идея кандайча пайда болуп калды? Же бирөө сунуштадыбы ошол жака барып ошол жактан чык деп? Ал ушул мен Мыскөлдө тренировка кылып жүргөндө ушу бир байкелер бар эле. Азыр деле ошолор менен аябай жакшымын. Жаш күч клуб бар да. Боецтердин клубу. Ошол кайсы жакта ал? Ал деген филиал өтө көп. Россияда бар, Кыргызстанда, Бишкекте бар, Ошто бар, Кызылкаяда бар. Бул эски клубтардын бири. Бул бойцовский клуб да. Ошонун берки президенти Айбек Мусаев деген байкебиз бар. Бул байке азырга чейин мага өзүнүн кеп кеңештерин айтып, жардам берип жүрүшөт. Бойго да барып, мага поддержка кылып бойго да кошулуп чыгат кээ бирде. Ошол байке аркылуу ушундай бир жаңы
турнир чыкканда бир эле раунд согушасың, болгону 12 мүнөт. Бир раунд 12. Бир эле раунд 12 мүнөт. Бул орусча бои на выживание депчи. Рингке киресиң, сени киргенде эле сразу настройдон берет, тренерлер пардон берет, рингке чыкканда. Чыгасың, эч ким жардам бербейт да, рингке киргенде 12 мүнөт согушасың. Согушасың ичинде. Бул рингдагы мисалы стандарт рингтер 6-га 6, 7-ге 7 ушундай чоң болсо, бул ринг 4-ге 4. Кичинекей. Анан ал жерде мен өтө кызыктуу бой өткөрдүм да. Анан тиги орустар кызыгып калып, биринчи сезондо мен полуфиналга чейин бардым. Экинчи сезондо Россиянын мушкерлерин 2 мушкерин жеңип, полуфиналда анан Беларус мушкери менен мушташып очко несине утулуп калдым да. Бул жерде 12 мүнөт мушташасың, андан кийин если тең чыгып калсаң 3 мүнөт эмне кошуп берет да берки. Дополнительный, кошумча. Экстра раунд деп. Ушундо дагы ошол Беларус мушкери менен мушташканда дагы 3 мүнөт кошуп берген да. Ошол мушташып, бирок бир чыкканбыз, победаны ошо ага беришкен. Кийин ошол бираз биз тренер команда менен бираз недовольный болуп, берки чыгарган судьялардын чечимине. Эмне кылганбызда, кийинки сезондо бизге биринчи бой дагы ошо Беларус менен берди да. Кийинки сезондо мен Беларусту жеңип, андан кийин очко боюнча же? Очко боюнча. Андан кийин Армян мушкерин жеңди, финалда вообще жеңилип көрбөгөн Россия мушкери 19 победа, 5 поражение кеткен. Ошону финалда жеңип, топ-файттын кубогун жеңип алганда, кубок Мекара деп. Ошондон кийин ушу профессионалдык бокска кызыгуу пайда болуп. Сенде канча беттеш жалпысынан? Общий менде официально азыр 13 беттеш бар. Көрдүм. Канчасын жеңдиң? 13 беттештин 13-ün жеңип, 6-оосун нокаут менен. Калганысы упай менен? Калганы очконун эсебинен. Анан бул ага чейин ушундай топ-файт деген турнирге чыгып жүргөм. Анан Кытайда барып, Кытай против Средней Азия деп ал жакта мушташып жүргөнбүз. Жакшы. Алып отурсаң, мандариндерден. Анан эң баягы эсте калган жана кыйын кайсы, ким менен түшкөн боюң болду? Эң кыйын болгон беттеш бул акыркы беттеш, анан 11-чи беттеш, 11-чи беттеш да бул ушул титулду алганда, андан кийин ушул титулду коргогондо эң кыйын беттеш болду. Себеби соперниктер өтө кыйын соперниктер болду. Ошолор мен үчүн өтө кыйын болду да. Кыйын болду ошол бойлорчу. Себеби дегенде буга чейин мындай соперниктерди кезиктирген эмесмин мен. Бойго чыгып атканда ошол атаандашыңдын боюну карап, кандай мушташат экенин ошол боюнча маалымат аласыңар да? Ооба. Мисалы соперник уже сразу сүйлөшүлүп, чечилгенден кийин соперникке карайсың, бойлору, рост кандай, стойкасы кандай, манералар кандай, ошого карап бизге тренерлер, биздин менеджерлер ошого карап балдарды бизге алып келет. Мисалы 3 бала, 4 бала алып келет, анан ошолор менен постоянно тренировкада 2 ай ошолор менен бирге тренировка кылып, ошолор менен мушташып опыт алабыз, ошо соперникке даярданабыз. Демек, ошол атаандашыңа чыкчакты башка бирөөлөр менен атаандашып көрөсүң, э? Как раз ошого окшош балдарды алып келет да, мисалы бою 1.75 болсо, ошондой узун балдар. Аларда ойноп жүргөн балдар? Ойноп жүргөн балдар, ошол ойноп жүргөн балдар ошолорду алып келишет да. Анан бул жерде дагы бир кызык өзүм мындай ынандым да, себебинде бизде эми казак мушкери бар, Серик Сапиев депчи. Бул олимпийский чемпион да. Анан ошону утуп жүргөн бир өзбек мушкери бар. Анан эми бул любительский бокста булар өтө уровеньде жүргөн балдар да. Анан профессиональный бокска келсем, ошо балдарды мага спарринг партнер кылып алып келди да. Спарринг партнер кылып алып келип, алар мага жардам берди да. Анан любительский бокста жүргөндө буларды биз суктанып карачук да. Анан профессионалга келсем, ушул балдарды бизге спарринг партнер кылып алып келди да. Өзүңдү да башкача сезип калат экенсиң. Баягы эми ошол адамдын боюну кызыгып көрүп жүргөн болсоң, азыр жаныңа келип коюп. Анан ошол күчтүү боксерлорду биз бияктан бизге жардам берип жүрөт да. Ушундай да случай болот экен. Жакшы. Анан азыр
Карасам телефонга тынбай SMS келип атабы, эмне болуп атат? SMS-тер. Ачып көрсөң кимден келди аткан? Бул SMS-тер деген өзүм дос балдарым, группалар бар бизде. Ошол жактан SMS-тер келип турат, бүгүн бир досубуз кече үйлөнгөн. Может, ошакка чакырып атам. Анан азыр буга чейин айтып калдың, ушул бир дагы ушул өзүм менен эле клубда чогуу машыгып жүргөн бала бойго чөт да. Ошол. Жакшы. Анан дегиси ушул бокстан эмне таптың, анан эмне жоготтуң? Бокска бул келгениме бир жагынан өкүнбөйм да. Анан жоготкон нерсе, мисалы бир ийгиликке жетиш үчүн экинчи бир ийгиликтен баш кечишиң керек дейт го. Ушундай деп коебу. Боксту тандагандан кийин мен көп нерсени бирде бир эки нерсе бирдей келип калганда бокс тандап кетип калып ушундай кылам да көбүнчө. Себеби дегенде уже мисалы 28ге чыккан болсом 18 жыл бокска жүрдүм да. 10 жыл. Анан бокстан өкүнбөйм, эми бул жерде эмне таптым? Дос таптым. Биринчи жакшы досторду таптым. Чет жактан да жакшы балдарды таптым. Анан демек өкүнгөнүң жок. Өкүнгөнүм жок. Убакыт кетип атат просто. Убакыт кетип атат. Москвада ушул Россияда жүргөнгө канча жыл болду? Мен Москвада жүргөнүмө бул контракт түзүп жүргөнүмө 2 жыл болду. 2,5 жыл болду. 2016 август айында болгон да. Азыр Москвага тренировка кылып жүргөн 2012-2013 жылдары ошо Москвада коммерческий бойлорго чыгып жүргөм. Ал жакта ошондо мен коммерческий бойго күндүзү кээ бир жерлерде барып иштеп мындай өзүм тамак ашка акча табып иштеп акча табып бираз анан тренировка баштым. Ошо тренировка акча төлөп, квартирага төлөп, ушинтип эле ошол убакта ушундай кылып жүргөм да, анан бойгочу бойдон тапкан акчамды үйгө жөнөтүп коюп ушинтип жүргөм. Азыр анан мисалы көп азыр Кыргызстанда чет жакка ушул Россияга барган мигранттар көп да. Анан алар эми иштегени барат. Анан сен ал жакта мына бойго чыгып атасың. Анан өзүң айтып аткандай жумуш жок, жөн гана тренировка эле кылып жүрө бересиңби? Меники ошондой. Себеби дегенде бул профессионалдык бокста иш жумуш кылып туруп кайра тренировка кылсаң бул жетишпейсиң, организмде чыдабайт. Себеби дегенде өтө көп күч талап кылат да. 3 мал жайында уже күн узун болот, ошондо 3 мал тренировка болот бизде. 6да 12, 6 деп 3 мал тренировка. Анан азыр 2 мал болот. Биз бошогондо эле сразу тамактанып уктайбыз. Себеби экинчи тренировка эс алыш үчүнчү. Мисалы 2 ай кээ бир дос балдар, тааныштар айтып калат да, Екатеринбургда мындай жер бар, тигине билесиңби дейт да. Мен көп чыкпайм да. Себеби дегенде тренировка кыласың, тренировка бүткөндөн кийин эле Кыргызстан сагынасың, келе берем да. Анан ушул боюңдан сыр болбосо канча акча түшөт ар бир бойдон? Бойго чын эле айтыш керек, бирок айтпай эле коеюн дедим эле. Көп деле мындай азыр биздики уровень орто болуп турат. Биз көп деле акча албайбыз. Ар бир раундуна мен 30 000 алам. Раундка эле? Ооба. Ошондо демек сен азыр 12 раунд ойнойсуң, э? Ооба. 12 раундка ошондо 30 000 аласың. Эгер жеңсең аласың, э? Жок, жеңсең, жеңбесең биз ар бир бойдун астында контракт коюп коюп ушундай кылат. Если нокаут болсо, бул жерде көп сурап калат. Если нокаут болуп калса кандай болот депчи? Нокаут болсо бул жерде наоборот бонус кошуп берет. Кызыктуу бой болсо, элдер ушу менин боюма кызыгып эмне кылса, шоу болсо, анда дагы дополнительный ушундай бонустар болот бизде. Анын өзүнүн зарплаталары бар. Как жумуш да биздики ал жакта. Демек сен бокс Москвага барып бокс жаатында жумуш кыласың. Мындай жактан, э? Бизге ал жакта жумуш кадимди. Азыр эми сөзүбүз кур болбосун, ошол акыркы боюңдан жеңген куруңду чыгарсаң көрөлү. Негизи салмагы канча килограмм болот? Бир 4 килограмм чыгыш керек. 4 килограмм, э? Анан жасалгалары эмнеден жасалат бул? Жасалгалар оор экен. Бир өзүнө. Оор экен.
Бул жасалганлар мына алтынбы же? Алтын эмес болуш керек. Мага алтынбы же күмүшпү же жезби кызыгы жок да. Мага ушул титулдун өзү жетиштүү да, титул. Так, бул чечилиши ВБА бул ВБА бүткүл дүйнөлүк бокс ассоциациясы. Азия боюнча экен, э? Жакшы. Демек сен азыр канча курдун ээси болдусуң? Азыр менде 2 кур бар. Бул курду 2 жолу коргоп калдым. ВБС деген бар, WBC, бүткүл дүйнөлүк бокс совет. Жакшы. Анын дагы чыгасың, анда коргош үчүн, э? Жок, аны биз бош кылып таштап койдук. Аны уже башка боксерлор талашып, мушташып тапкан. Ага аны уже сен тапшырып койдуң да? Чечтик, короче, бул титул менен до конца чемпион мира болобуз деп. Канча дагы бой өткөрөсүң бул титул үчүн? Аз эле калды. Мен муну зашта кыла берем, бирок башка титулга деле мушташа берем да. Кийин себеби дегенде буюрса, дагы бир титул алып калсам, мен претенденттерим, экөөгүндө деп калса, биз экөөнү тең көтөрүп чыгабыз да. Экөөнү тең коргонго деп. Буюрса дагы астында жакшы пландар болуп атат тренердин. Жакын арада чечилип калса, силерге кабарлайбыз. Кудай буюрса. Буюрса. Анан сурайын дегеним, сен оңбу же сол менен мушташасыңбы? Көбүнчө. Негизи өзүм оңмун да, тамак жегенде бүт баарын оң кол менен кылам. Боксташканда сол кол менен боксташам да. Анан себеби дегенде бокска келгенде эле менин тренерим ушу сол стойка коюп койгон. Ошол менен кетип калдым да. Мен оң кол менен бир дагы боксташкан эмесмин. Мен башында башталганда бир 2 жолу мушташкандырмын, ал эсимде жок. Негизи сол. Мени бияка Москвага барганда, Екатеринбургка тренерлер ушуну айтты, мен ушундай өзүм стойкам, бүт баарын оң кол менен жасайм десем, бир-эки жасап кызыгып көрүлүп, бир 2 ай 3 ай даярданып көрдүк. Баары бир болбоду да. Окшошподу. Кайра эле ошо өзүм стойкам менен. Сол колуңдун ошондой удары канча баягы ылдамдыкта мындай? Ылдамдык биз анысын өлчөбөйбүз, бирок бул бойдо чыкканда байкалып коет тур, мисалы бат урганда 3 килограмм тийгенде соперникечи жыгылат да. Ошондо деп любой ударды урганда бат уруш керек. Салмагын көтөрүүчү. Оң кол, сол колго караганда мен оң кол күчтүүрөөк. Жакшы. Акжол, маегибиздин баягы ортосуна келип калдык. Анан неден коркосуң, неден коркпойсуң? Мен эми кандай десем, жалган айткандан корком. Жалган сүйлөбөш керек. Жалган айткандарды жаман көрөм. Түз сүйлөө, болгону айтыш керек. Так, азыр ушул жерден сени сынап көрөбүз. Так. Мына мен көзүңдү жумасың. Көзүңдү жум. Так, эч нерсе көрүнбөйт, а? Биз жардам берип койсо. Эч нерсе көрүнбөйбү? Жок. Караңгы болуп атабы? Азыр мен буга чейин сураганын себеби, Акжол, азыр сенин алдыңа мен тарелканы койдум. Анан тарелканын ичине бир нерсени салам. Балким ал жандуу же жансыз болушу мүмкүн. Сен кармап колуңдун баягы бармактарың менен сезишиң керек да. Не экенин сезишиң керек. Анан туура тапсаң, туура деп мен сага айтышым мүмкүн. Эч нерседен коркпойсуң, эми? Негизи баягы жаныбарлардан коркосуңбу, коркпойсуңбу? Коркпойм, жыландан корком. Анан бир чочуп алам да. Анан атак коркпойм не кылып берем. Так, мен анда коюп койдум. Эми өзүң ар жагын эптештиресиң. Мына алдыңда турат, колуңду чыгара берсең, сына берсең болот. Иштеп алам. Мен айта албайм, мен анысынчы. Кеп коркпойм дедиң. Этет кыл. Этет кыл азыр. Чакпасын. Не болушу мүмкүн? Кармап, чоюп көрсөң да болот. Бирок этият кылып иштеп алса.
Не болушу мүмкүн экен, а? Узун окшойт менимче. Жылан го дейм. Алып деле көрсөң болот, бирок этият кыл да. Иште болушу мүмкүн. Жылан. Жылан, ача көрсөң болот көзүңдү. Именно мен сен баягы корккон нерсеңди алып келиптим да. Жыландан действительно жыландан корком да. Жакшы. Жыланды көргөндө сразу кандайсың мындай жиркенип кетем, сразу бир не болуп кетем да. Рекс болуп кетеби? Үйдө өзүм үйдө бир аз ошол жакта көп жата берчүмүн да чоң үйдөчү. Бир күн жеңем кирсе, чоң жылан чыгып кетти да. Айтып атпайбы, ошол жакта дейт, чоң жылан полдун астына кирип кетти десе, апам да айтпайбы ошо. Ошол жакта бир жылан бар, мен да көрүп калам деп, ошондон кийин ошого кирип жатып калган. Азыр мындан көзүң жамп турар, дагы бир шартыбыз бар, аны дагы кыласың, андан кийин биз маегибизди улантабыз. Көзүңдө бер, эми кийинкиси дагы мындан дагы кыйыныраак болушу мүмкүн. Бул жөн гана оюнчук иретинде эле болду. Эмкиси балким жандуу болуп калышы мүмкүн. Бул эми мен айтпай эле коеюн, жандуу, жансызбы, кыскасы өзүң колдору менен чувствой этип көрөсүң. Кармап көрө берсең болот эми. Бирок этият кыл, колуңду суун эме. Бул тикенеги бар экен. Этият кыл. Бул жаныбар окшойт. Кандай атын билбейм, бирок эмне жаныбар экен. Жүнү бар экен. Эмне болушу мүмкүн? Этият, баш жагын кармап атасың, ооз жагына. Башын кармадың азыр. Чачымды эсептей болот. Эмне болушу мүмкүн? Тиштебейби? Билбейм, айта албайм азыр. Тишти эми коркпойсуң болуш керек менимче. Кайсы жаныбардан коркосуң негизи? Жыландан башка. Жыландан башка крысадан. Чыккан. Демек, билбейм, алдыңдагы ошол болуп калышы да мүмкүн. Бирок башкасынан. Несі жоқ еді? Жаны жоқ дейсің бе? Ооба. Бұл азыр уктап атат. Этият кыл, тиштеп алса, анан кийин мен жооп бербейм, тиштеп алса. Неге окшош экен го бул? Неге? Курттар бар го? Бирок курттарда жүн жок да. Жок, ошондо. Не болушу мүмкүн экен? Этият кыл. Баш жагын кармап атасың, именно ооз жагын кармап атасың азырчы. Ооз жагын кармап атасың. Ошол жагын мындай жылдыра берсең колуңду. Тарта бер алдыңа. Алдыңа тарт, алдыңа. Өзүңө тарт, өзүңө. Тарта бер. Эми арк колуң, оң кол менен кармап көрөм. Ушул кармап көтөргөнүңдү. Куйругудан кармадың. Үстү жагынан кармадың, Жеңил бир мыжыгып кармап көрсөң болот эми. Жаны жок окшойт, Жаны жок бекен? Жок. Не болушу мүмкүн? Ойго эмне келди? Бул чото баягы курттан нерсе эмес, капшон. Ошондой эмесби? Тора. Сен мактан кармасам бирде кол илешти да. Сен айт кармалдым бекен. Үстү жагын кармадың да? Кармасам тиги жаныбардай болду да, мындай кармасам жумшак болду. Жумшак болду. Ушундай жакшы Азамат, баракелде, экөөнү тең туура таптың. Негизи жаныбарлардан чыккан менен жылан эле. Ошол экөөнүн мындай түрү суук болот го. Жиркениш болот, Жиркеништи. Жакшы. Анан мына азыр эс алууга келдиң. Эс алуу кандай өтүп атат? Эс алуу жакшы эле десем болот, мурда караганда. Өйдүн кышында жумуш аз. Үйдө жалгыз болгондон кийин бардык жумуштарды кылып келебиз. Келсең жумуш көрүп калат. Үй тиричилик эле. Обязательно эртең менен 8-де пробежка. Биякта да болот ата? Биякта каждый день, кечинде биyak залга келип, бир аз кыймылдап, кардио кылып турбаса, мурдакысында ушул
Biraz вес көбірек қошып алып, қиналып қалдым да. Салмағың қанша азыр? Азыр салмақ бір 68 болуш керек. 68-69 болуш керек. Мурдакысында 72 болуп кетти. Эң көп болуп кетти. Өзүмдө кыймылдаганда оорураак болуп калды. Ошондо салмакты кантип түшүрөт? Чуркап эле түшүрүп атасың же? Жок, салмакты чуркайсың, битти көбүнчө правильный питание да. Мисалы, камыр тамакты дагы азайтасың. Дагы сүт ичкенде дагы сүттүн процентине карайсың да. Берки творог, бүт бар проценттерин азын алып, сууду көбүрөөк ичесиң, анан туура питание таптуу нерселерди аласың. Эми бул жакта эми баардыгы эле натуральный деп турабы? Мисалы, уйдуку өзүң деле саап, мисалы, ушул жерден баягы чисто тазасын ичсең болот, да? Жакшы, анан үйдөгүлөр, байкелериң, эжелериң үйлүү жайлуу бардыгы? Ооба, бүт бар, үй жайлуу. Демек үйдө кала турган сен? Ооба, үйдө мен. Анан үйдөгүлөр айтып атабы, мындай колумду узартсаң деп Айша апалар? Ооба, уже көптөн бери айтып. Ар келгенде эле бир повод айтып кетип калчу элем. Мусунда кыйыныраак болду да. Не деп повод айтасың ошондо? Азыр эле калды уже. Буюрса, үйленөбүз. Эми тияктан чакырып калат көбүнчөчү. Чакырып калат дегенден эле кетип калат. Кетип калат. Орустардан болсо да жетелеп келди. Жок. Орустардан андай даже сколдо окуп жүргөндө айтчу да. Балам бүт баарыны кылсаң кыл, бирок ошол жактан үйлөнбө депчи, алыс депчи. Эми баары ал жакта жакшы, мындай кандай десем, жакшы ыймандуулар, ыймандуулар көп. Скол десе сразу экинчи родина элестетем да. Ал жакта дагы жакшы досторум көп. Просто алыс да. Алыс. Эми баягы кыргыз айтып атпайбы? Алысты жакын кылган кыз болот, ачууну таттуу кылган кыз болот дейт. Ансандай эми алыс болсо дагы кыскасы бирок эми өзүң бактылуу башкы ошол биз кандай кыздар табитиңе жагат? Мага мындай простой, жөнөкөй кыздар. Балким бардыр же жокпу? Эми караштырып атабыз. Же бокс менен эле машыгып, ошо бокс менен кете берсем, бокс үйлөнө алсамбы деп. Бокс менен эми бокс азыр карап атсам биринчи орунда турат мен үчүн. Эми үйлөнгөндөн кийин семья биринчи орунга коебуз. Спортпу же үй бүлөбү? Үй бүлө. Жакшы. Себеби бокс вакытынча нерсе. Бул бүтөт нерсе бул. Ушул бокс тармагында канча жашка чейин жүрсөм дейсиң? Эми ден соолук берсе көп эле жүрөм го. Өзүм примерно 35 жаштан 36-37 жашка чейин жүрөм го. Андан кийин эмне кыласың? Тренер болосуңбу же баткенге? Эми ушу ага чейин жакшы бир нелерди түзөбүз, максаттарыбыз бар, ниеттерибиз. Ошол ниеттер орун алып калса жакшы болот. Москвадан ушул орустардан сага сунуш түшкөн жокпу? Ошол жактан эле баягы жарандыгын алып, ал башында айтып атты, ошол Кыргызды, Россиядагы тиги нерсеге кандай карайсың депчи. Бирок мен мисалы канча бир миллион акчаң болсо деле, бир үйүң болсо деле, бир бай, бир депутат болуп башка жакта жүргөн мисалы жүрсөң деле, мисалы Америкада бүт соясы бар, бирок бүт кызыктын баары биякта да. Аяктан эч ким тааныбайсың. Бүт эски досторуң биякта. Бүт жакшы нерселерден калып кетесиң да. Лучше Кыргызстан, мен башка жакты каалабайм, башка жакта жүргөнчү. Даже бой бүтүшү менен эртеси давай билет алып берле, мен качам. Демек бой бүткөндөн кийин эле сага уруксат дейм, кийинки бойго чейин. Же ошондой убакыт береби? Бойдон кийин бир айылың арасың, туулган жериңе, анан кайтып келесиң деп. Бир кийинки бой, мисалы бой кандай болду? Оор болсо бой көбүрөөк тез аласың да. Бой оор болуп, анан бираз кыйналып калсаң, восстановление үчүн көбүрөөк эс аласың. Анан бой жеңил болуп калган болсаң да өзүңдү карайт да, кандай кылабыз кийинки бойду. Анан айтасың ушундай. Азыр демек бул акыркы боюң оорураак болду, көбүрөөк убакыт өтүп. Ошо 3 ай 4 ай ушундай болуп калды. Кийинки бой марттын 16-сында болуп калды, ушундай болуп калат. Буюрса. Марттын 16-сында 2019-жылы, 2019. Атаандашың чыкканбы? Ким экени белгилүү? Белгилүү эмес пока.
Анан мына акыркы боюн карап турсак, алгач биринчи башка жактык менен түшөсүң деп айтылган болчу. Кийин ушул беттешке 20 күн калганда дароо алмаштырып койду. Алмаштылар. Анан мисалы сен демек 1 ай мурда десек болот, эми ошол алгачкы атаандашың билип ошого даярдык көрүп аттың, анан беттешке 20 күн калганда башканы койсо кичине ооруак болуп калбайбы? Жок. Ошо биринчи соперник, экинчи соперник экөөнүн манералар, стойкалары бүт окшош экен да. Анан экинчи соперникти койгондон кийин деле ошол балдар менен даярданаттым. Бирок экинчи соперниктин баягы интернеттен биз көбүнчө ошол бойлорду интернеттен карайбыз. Бирдей боюн таппай койдук да. Ушундай киргизбей ушундай кылат го дейм. Биздин менеджерлер тигинин эмес, ошо менеджер менен сүйлөшүп бир аз жөнөткө депчи. Бойлорун жөнөткө десе, бой деле эмес, бир аз кыска. Чисто бизге даярдап туруп бир мүнөт кичине кыска бойлорун жөнөттү да, тренировка кылып аткандар. Анын карагандын эс болуп да. Бойго чыкканда эле мен соперникти көрдүм. Бир күн алдын келгенде көрдүм соперникти. Өтө жоон бала экен да. Салмагы түшүп атканда эле. Менде 1 килограмм аз чыкты, бирок 1 килограмм эмес, 700 грамм. Бирок өтө кандай десем, физически күчтүү бала экен да. Мурда бул бала 57де чыгып жүргөн экен негизи. Андан акыркы бир 2-3 боюну 59да ойноп ошол жакшы результат берип сразу претендент болду да. Жакшы. Атаандашың бирок бизде карасак баягы өтө күчтүү бала экен, негизи. Анан бою деле сенен узунураак экен. Бирок салмагы азыраак. Салмагы азыраак экен. Жакшы. Анда биз болсо улантабыз. Соткаңда канча баланс бар? Баланс. Азыркы учурда. Баланс. Билбейм. Жок болуш керек. Неге? Теңги же жумасыга саласың да? Ошондой кылам. Жумасыга, демек жакшы. Андан биз болсо СМСтер толо келип атат. Баланс карап коемунбу? Бир карап көрсөң дагы жакшы болот эле. Азыр жакшы болуп калыш керек. Менимче ушул кыргызстандык номер менен Москвада да жүрүп сүйлөшкөнгө мүмкүнчүлүк бар. Мен ушул эле номер WhatsApp'та ушул регистр салып койгом. Номерди бир 7-8 жылдан бери көтөрөм да. Ушул номерди? Ушул номерди. Тияка барганда деле мен берки номеримди, российский номеримди ушул жакта эле колдоносуң. Колдоном да. Анан силер постоянно эмне кылсаң, WhatsApp'тан бизге көп нерсе жөнөтөт да, деген эле анан. Менеджерлер берки акта көп, анан ошолордун бүт баары эле сен берки номериңди бер деп эле постоянно чалат. Кыргыз номер жөнөтсөң кандай номер дейт да. Кыргызстандын. Анан бир барганында канча жүрүп атасың ошондо Россияда? Бир барганда башында барганда бир 4 ай 5 ай жүрүп аттым. Азыр 2 ай 3 ай көп жүрсөм. Бойго чейин да? Анан бойдон кийин да кайра келип келет. Бойдон кийин сразу кайтып келем. Кээ бирде сразу барганда 2 бой өткөрүп атам да, барып. Эс алып, кайра сразу тренировка баштап, бой жеңил болуп калсачы биринчи бой. Анан мына алгачкы баягы боюңда жакшы бир жемиштүү болуп кайтып келдиң. Ушул элибиз жакшы тосуп алды. Кандай ошондой сезимдер болду? Кортеждер менен шаар айланып. Ошол кортеж деп мен билген жокмун да. Өзүнүн дос балдарынын группасы бар. Дос балдар ошол айкелер ушул биздин айылыкта Баткентте баардык жасалып турду, ушундай кылып. Бирок ошо мен вообще билбептирмин өзүмчү. Самолетто Ошко түштүм, Бишкекке түшүп, Бишкекте жумуштар бар эле. Ошолор бүтүрүп анан бияка учканда качан учасың деп баардыгы сурап аткан. Мына эртең учам деп учуп келгенде эле самолеттон түшүп эле карасам кып-кызыл уже флагтар да. Ошондо сразу деле килемдер салынган. Килемдер сразу мен өзүм кандай десем өтө толкундуу болду да. Самолеттон мындай го, негизи баягы ушундай бир жакшы сыймыктуу адам отурса, алгач ошону түшүрүп туруп анан кийинкилер түшүп. Сен да ошондой болдубу? Самолетто түшүп атканда? Башында алар да билбептир ичинде отурган стюардессалар барго. Мен эң аягында отурган бир байке экөөбүз. Отуруп келип түшсөк эле бир маалда алар да билбептир. Мен деле сумкамды салып койгом, титулду. 2 титул көтөрүп келгем ошондо. Туруп анан эле сразу деле тияктан айтып койгон го, сразу деле биринчи чемпион түшүрүп коелу дегенде мен анан терезеден карап атам, карасам
Елдің бары бүт эле Баткен көчүп кетиптир. Сразу өзүн башка жол болуп кетти да. Жакшы. Анда биз болсо ушул жерден кийинки конкурсубузга кезек берели. Кийинки конкурсубуз тагыраак айтканда наушниктик кулагыңыз болсун. Мен бул жактан сөздөрдү айтам. Эми экөөбүз мына 40 мүнөт сүйлөштүк. Ошондо мен азыр оозумдан эмне деп сүйлөп аткандарын жакшы эле түшүнүп калдым болуш керек. Мен азыр бул жактан бир-эки сөздөрдү айтам. Оозумдун кыймылында эмне деп сүйлөп атам, сен табышың керек. Тагыраак айтканда мен азыр сенин кулагыңа музыка коюп берем. Музыканын коштоосунда сен мен сүйлөп аткан сөздү табышың керек. Кулакка кийебиз. Колдор менен түшүндүрөсүң да? Жок, мен жөн эле оозум эле. Так, азыр мен музыка коюп берем. Анан музыканын коштоосунда айтабыз. Так, оюндун шарты мындай АКЖОЛ. Түшүнбөй атам, угулбай атат дебейбиз. Мен эмне деп атсам, оюңа эмне келсе айта бересиң. Даярбызбы? Анда биз баштадык. Даярсыңбы? Так, анда баштадык. Конкурсубуздун шарты төмөнгүчө. Эмне сен окуп атасыңбы? Мен окуп бияктан азыр айтам да сага. Ошондо сен табышың керек. Даярбыз, Баштадык. Бокс. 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 Жакшы, угултат. Жок, бокс дейм. Угултат. Жок, оюн башталды. Бокс, бокс. Бокс. Бокс, бокс. О, боксер. Жок, бокс дейм. Бокс. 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 Азамат, бокс. Перчатки. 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 Перчатки, Азамат. Борчик. Качок. Борчик. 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 Жаңы жыл. Жаңы жыл. Жаңы жыл. Айтасың? Жаңы жыл. Качкс. Жок. Качкс деген эмне дейм? Жаңы жыл. Жаңы жыл. Жаңы жыл. Жаңы жыл. Башкасын. Спортзал. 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 Наушник. Жок. Спортзал. Спортзал. Зал. Спортзал. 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 Глобус. Жок, спорт. Зал. Спортзал. Мешок. Жок, спортзал. Спортзал. Кийинкиси. Ринг. Жок, кийинкиси эми рингке келет. Ринг. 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 Тренер. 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 Жок. Следующее. Так, арча. Арча. Аш. Жок, арча. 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 Акча. Жок, акча көп алат да ошон. Арча. Арча. Арча, арча. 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 Сол колмен көрсөт ана. Арча. Арча. Көзүн алдыда турат. Арча. Арча. Акча. Арча. Арча. Ёлка. Ачка. Арча. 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 Кийинкиси. Бөтөлкө. Бөтөлкө. Бой. Жок, бөтөлкө. Бөтөлкө, бөтөлкө, бөтөлкө. Су. Водка. Бөтөлкө. Бөтөлкө. Бозо. Бөтөлкө. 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 Бөтөлкө.
Бөтөлкө. Шише. Жоқ. Бөтөлкө. О, бөтөлкө, Азамат. Фитнес. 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 Виски. Жоқ. Виски. Тамеки бе? Фитнес. Фитнес. Фитнес деймін. Фитнес. Фитнес. Шундай зал бара тұрған. Фитнес. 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 Зал. Шоның бір түрі. Фитнес. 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 Клуб. Не клуб? Фитнес. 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 О, фитнес. Зор. Азыр таппай қалғаным қайсы болды? Жаңы жыл болды. Жаңы жыл. Жаңы жыл. Жаңы жыл. Жаңы жыл. Жаңы жыл. Жаңы жыл. Кейінгісі, ваша түсінбәдім. Ақша. Ақша. Керек екен біледі екен. Эми акыркысы ушу жаңы жыл табышың керек. Жаңы жыл. Жаңы жыл. Новый год. С Новым годом. Жаңы жыл. Жаңы жыл, жаңы жыл. 2018 кетип калып, 2019 келип атат. Жаңы жыл. Жаңы жыл. Таппадым. Жаңы жыл. Жаңы жыл. Жаңы жыл. Жаңы жыл. Арча. Жоқ, жаңы жыл. Елка. Жоқ, жаңы. Балаты. Жаңы жыл. Жаңы жыл. О! Зор. Азаматсың. Зор oldu. Негизи 10 сөз болчу, 10 деген туура таптың. Жаңы жыл дегенде, акча дегенде бир аз кыйын алды. Мындай акча керек экен, ошондо акча алып экенин билет экен. Жакшы. Эми бар эле унутуп калдым акча мындай. Эгер кааласаң, мага да сени суроо берсең болот, мен дагы тапсам болот. Макул ошондой калам да. Мен эле ойнотуп, өз ойнободу деген сөз болбосун. Мындан мындай уяттуу эмес, рамкадан чыккан. 10 söz emez. 10 söz, ha? Кааласаң 10 сөз, болбосо 5 сөз. Biz ушул эмнени көп ойночук да. Эмне деп коет? Крокодил деп коет эле. Ушундай ойунду. Анан экиге бөлүнүп алып ушул oyunду көп ойночук дейт. Бирок биз эки командага бөлүнүп алып, бирөөсү акырын келип менин кулагыма айтат да, ушундай деп десе мен аны тиги өзүм командама кол менен түшүндүрчүмүн да. Азыр мага да ушинтип түшүндүрөсүң эми? Жалпы ат бул. Музыка бар экен, даяр экен. Так, баштайм ба? Музыканы кетирип кой. Так. Журналист. Журналист. Каттыраак сүйлөсөң? Журналист. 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 О. Оператор. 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 О. Өчүп калды. Башталды. Холодильник. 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 Ал. Холодильник. Алато. Холодильник. Уктайбыз. Мен. Yok. Холодильник. Да, стакан. Yok. Су. Su.
Суу ичиң. Нет. Холодильник. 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 Крант. Yok. Холодильник. Атын ким? Холодильник. Балаты. Да, оозун катты мындай сүйлөсөң, көрсөт. Холодильник. Кейингиси. Таппадым. Facebook. Футбол. Facebook. Баскетбол. Facebook. Ноутбук. Ноутбук. Facebook. Планшет. Телефон. Калькулятор бар. Facebook. Мына катыраак оозуң. Facebook. Facebook. О. Дене тайна. Дагы барбы? Холодильник. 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 Көрсөтсөң? Чоң. Эшик. Суук, кыш, кыш. Холодильник. О. Всё. Все. Болду? Бүтпап тапсалың ба? Мына холодильник кызыкча да болду. Эки жолу айттым да. Жанында ушуну айтканбыз, холодильник депчи. Ушул эфирдин аягында ушул жаңы жылды куттуктоо жалпы кыргыз элине сенден болсун. Урматтуу кыргызстандыктар жана баткендик жердештер, сиздерди келе жаткан 2019 жаңы жылыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Кыргыз элибизде ар дайым тынччылык болсун, молчулук болсун. Спортсмендер сиздерге ар дайым жеңип, эч качан жеңилбегиле. Жаңы жылыңыздар менен. Чоң рахмат, жакшы сөздөр болду. Биз дагы учурдан пайдаланып, ушул биздин эфирибизге келип берген үчүн сага ыраазычылык айтабыз. Мына эфирдин башында айтканбыз, биздин ушул жаңы жыл алдында эң алгачкы берүүбүз жаңы форматта чыгып атат деп. Мен ойлойм эфирибиз сонун жакшы болду. Сага да жакты деген ойдобуз. Келип тур, ар дайым биздин эшигибиз ачык. Анан ушул алдыдагы өзүң айткандай кийинки беттештериңе биз ийгиликтерди каалайбыз. Албетте ушул Кыргызстандын желегин желбиреп жүрөр. Дайым биз сен менен биргебиз. Кудай буйрса, кийинки беттешиңе да жеңиштик каалайбыз. Ошол жеңгенден кийин сүйүнүчтүү кабар менен дал ушул жерден тоскаганга да даярбыз. Келип тур. Рахмат, дагы бир жолу кош келипсиң. Ардактуу телекөрүүчүлөр, ушу менен бизге берилген убактыбыз да соңуна келип жетти. Сиздер Баткен телеканалында БАТШОУ программасын көрдүңүздөр. Өзүңүздөр көргөн эле жаңы дем, жаңы форматта Кудай буйрса эфирибиз сиздердин назарыңыздарда болду деген ойдобуз. Биз болсо кийинки берүүлөрдө кайрадан сиздер менен көрүшкөнчө деп калабыз. Баткен телеканалы менен бирге болуңуздар. Дагы бир жалпыңыздардын жаңы жылыңыздар менен куттуктайбыз. Көрүшкөнчө достор.